Турмуш куруп, балдарды чоңойтуп, эми өзүмдүн кыялымды аткарам деген ойдомун. Съемкалар менен кызыгам. Өзүм Көлдөн болом, 26 жаштамын жана ошондой эле кызыктуу болот го деп ойлойм. Өзүм 18 жашта боломун. Мындан алдын мен дагы башка кинолордо жараткам, башка кинолорго да катышкам. 3 жыл окугам актерскийде. 3 жылдан бери киного тартылып келем. Ашыгым, Кошумча деген кинолорду көрсөңүздөр, ошол кинодо башкы каарман, экинчи каарман дагы ролдорду ойноп келгем. Массовка болуп, анан эпизод болуп, азыр главный ролдордо ойноп жүрөбүз да. Кичинемден берки кыялым бул кино тармагында өзүмдү көрсөтүш, өзүмдү сынап көрүш. Мелодрама, драма сыяктуу. Үмүт деген кыз жөнүндө болсо керек деп ойлойм. Үмүт деген кыздын тагдыры, мечтасы, кыялы жөнүндө окшойт. Бир адамдан үмүт күтөсүң го, анан ошол үмүтүң болбой калган сыяктуу деп ойлоп атам да, например. Адам үмүттөнүп отуруп, бир өзүнүн максатына, тилегине жетет го деген оюм бар.